Саламатсыздарбы, Азаттык радиосунун Борбор Азия жаңылыктары менен таанышып алыңыздар. Прагадагы студияда Айнура Жекше кызы. Ооганстандын борбору Кабулда жана бир катар башка ири шаарларда эгемендиктин 95 жылдыгына арналган салтанаттуу иш-чаралар өттү. Президент Хамид Карзай эркиндик монументине гүлчамбар койду. Өз сөзүндө мамлекет башчы оогандарды улуттук биримдикке, өлкөнүн алдыга жылуусуна салым кошууга чакырды. Салтанатка ошондой эле президенттикке талапкерлер Абдулла Абдулла жана Ашраф Гани катышты. Эсиңиздерге сала кетсек, июнда өткөн президенттик шайлоонун жыйынтыгы алегиче чыга элек. Тажикстандын салык кызматы Мегафондун филиалы Titi Mobile компаниясынан буга чейин төгүлбөй калган салыктарды жана айыппул төлөөнү талап кылууда. Жалпы сумма 92 миллион сомо же 18 миллион доллардан ашат. Мегафондун өкүлү Интерфакс агенттигине билдиргенине караганда, оператор Тажикстанды мыйзамдарына ылайык иш алып барууда. Компания салык кызматынын чечимин сотто талашканы жатат. Пакистандын борбору Исламабадта премьер-министр Наваз Шарифтин өкмөтүнө каршы демонстрациялардын 150 активисти камалды. Бул маалыматты полиция растады. Оппозиция лидери Имран Хан жана эскичил динаятчы Тахир Уль-Кадри өлкө боюнча 10 миң деген жактоочуларын борборго алып келген. Алар премьер Наваз Шарифти былтыркы шайлоону бурмалаганы үчүн айыптап, анын өкмөтүн кулатууну көздөшүүдө. Имран Хан бүгүн жактоочуларын Исламабадтын министрликтер менен чет элдик элчиликтер жайгашкан кызыл зонасына алып кирээрин эскертти. Ал эми Пешавар шаарында студенттер өкмөттөн жер которууга аргасыз болгон адамдардын үйлөрүнө кайтуусуна тезирээк жардам берүүнү талап кылышты. Июнь айында армия Түндүк Вазиристан уруулар аймагында экстремисттерге каршы операция баштагандан бери 1 миллиондо киши салгылашуулардан качып үйлөрүн таштап кетүүгө мажбур болгон. Ооганстандын адилеттүүлүктү талап кылабыз деген уюму өлкөдө акыркы 30 жылда болгон согуш кылмыштарын жана башка зордук зомбулуктарды чагылдырган сүрөттөрдү шардан агылды. Кабулда уюштурулган көргөзмө ири коомдук акциянын бир бөлүгү болуп эсептелет. Активисттер адам укуктары боюнча улуттук комиссиядан ырайымсыз аракеттери үчүн күнөөлүү адамдарды жоопко тартууну талап кылышууда. Көргөзмөнүн уюштуруучулары жана колдоочулары ооган бийлиги согуш кылмышкерлерин жазалоону каалабайт деген доомат артышууда. Бүгүн Алматы шаарынын гарнизондук соту Сары Өзек айылындагы аскердик бөлүктүн командири Галым Оразгалиевди 5,5 жылга түрмөгө кести. Коррупциялык кылмыш үчүн айыпталган ага лейтенант ошондой эле соттун чечими менен офицердик наамынан ажыратылды. Сот Оразгалиев кол астында иштеген Батыржан Мерманкуловко банктан кредит алууга көмөктөшүп, кийин ал акчаны тартып алган деген бүтүмгө келди. Соттолуучунун атасы апелляциялык арыз жазаарын билдирди. Жаңылыктардын кеңири топтому менен Азаттык чекит KG сайтыбыздан таанышсаңыздар болот. Саламатта калыңыздар.